Саламатсыздар, урматтуу биздин кардарлар. Менин атым Бакырдинов Уларбек Бейшенбекович, Адекс курулуш компаниясынын башкы директору. Бизге көп учурда кардарлар кайрылат да. Мен 6-га 7 болгон 2 этаж үй салат элем, 5-ге 5 болгон 2 этаж үй салат элем, же болбосо 8-ге 8, 7-ге 7 деп ушундай чакан размердеги 2 этаж үйлөрдү салдырат элем деп кайрылганда биз айтабыз да, негизи 2 этаж андай размерде салсаңыз сизге кымбатыраак айланып калат деп түшүндүргөндө көп учурда адамдарда суроо. Эмне себептен депчи. Ошол жөнүндө биз сиздерге 1 этаж үй менен 2 этаж үйдүн айырмасы жөнүндө бир кичине маалымат берип кетели деп чечтик. Мынакей азыр видеонун аягына чейин көрсөңүздөр, биз бул жерден 2 размери, мындайча айтканда квадратурасы бирдей болгон 2 үйдү алдык да. Бул жерде мынакей 2 кабаттуу болгон биринчи этажы жана экинчи этажы 130 квадратный метр болгон үй, жана ошондой эле бул жерде 1 этаж болгон 130 чарчы метрлик үй. Экөөнүн ички квадратурасы, площадь строительствосы бирдей да. Эми расходтору боюнча маалымат берип кетели да. Расходтору боюнча маалымат берип кетсек, экөөнүн расходу дагы под евро ремонт деңгээлиге чейин салчудай болсок, бирдей болот. Бул деле орто эсеп менен 3 миллион сомго чейин айланат, бул деле орто эсеп менен 3 миллион сомго чейин айланат. Эми 2 миллион 800, 2 миллион 900, 3 миллион, 2 миллион 700 айланып калышы мүмкүн, экөө тең. Бирок так сумма сиз менен материалдарды такташканда чыгат. Мисалы, проекти жөнүндө айтып кетсек, байкасаңыздар болот, бул үйдүн узуну 8340-ка 8170 ченемдеги 2 кабат болгон үй. Үйдүн ичинде бир чоң зал, кухня, санузел, жана ошондой эле 3 спальный комната, жана экинчи санузел же болбосо гардероб бар да. Эми 1 этаж үйдү карап көрүңүз. 1 этаж үйдө болсо 3 спальный комната, 1, 2, 3. Ошондой эле зал, кухня, прихожка, жана ошондой эле бул жерде чоң холл и санузел бар. Эми айырмасы эмнеде? Бир дегенде эле. Смотрите, сиз 2 этаж үй болгондо, сиздики болсо общий узун туурасынан кыскараак болгон себептен сиздин прихожкаңыз тарыраак болот. Бул жерде карасаңыздар 1,6 болсо, бул жердеки 2 метр да. Прихожкадан болсо биз коридорго киргенде болсо, чакан бул жерде коридор бар да. Мисал катары, себеп дегенде дагы бир жол баса белгилейм, бул узун туурасынан кыска болгон себептен, лестница турган себептен, бул жерде коридор тарыраак болот да. Кухнянын квадратурасын алсак, кухнянын квадратурасы бул жерде 13 квадратный метр болот. Ал эми бул 1 этаж болгондо болсо, сиздики болсо 20 квадратный метр түзүп атат. Көрдүңүз, 13 квадратный метр, 20 квадратный метр. Андан тышкары залдыкы, бирок 2 этаж болгондо сиздин залыңыз абдан чоң болот. Мынакей залдын 30 квадратный метр болот. Бул жердики болсо 21-22 квадратный метр түзүп жатат. Санузелдер болсо бирдей эле, в принципе, экөөнүн размери. И экинчи этажга көтөрүлгөндө болсо, сизде 3 спальный комната бар да. 3 спальный комнатаныкын болсо, спальнянын размерлери мынакей. 12 квадратный метр, 17 квадратный метр жана 13,5 квадратный метр. Бул жердекин алсак, бул жердеки деген спальнялар 12 квадратный метр, 12 жана 15 квадратный метр болуп жатат. Мындай толугунан алганда, үстүнөн алганда экөөнүн спальняларынын размери бирдей эле да. Бирок бул жерде сизде экинчи спальня бар. Дагы бир өзгөчөлүгү болсо, сизде 2 этаж болгондо сизде 2 спальня эме болот атат, санузел болот атат. Ал эми 1 этаж болгондо болсо, сизде өзүнчө мондо болгон кенен холл чыгып калып атат. Эми карап көрүңүз. Экөөнүн баасы бирдей. Бул деле 3 миллион сом, бул деле 3 миллион сом. Болгону, сиз могу лестницага местаңыз кетип атат, жердин аянтчасы кетип атат дагы. Ошол аянтчанын ордуна 1 этаж болгондо сиздикинде болсо, мондай кенен диван койгонго, телевизор койгонго жана үй бүлө ошол жерден отуруп эс алганга өзүнчө зона ачылып калат. Жана ошондой эле сиздики кухняңыз кененирээк болуп атат, салыштырмалуу 13 квадрат метрден 20 квадрат метрге, бирок залыңыз кичинекейирээк болуп атат. Бирок зал менен кухняны салыштырганда, эми билбейм, кээ бир адамдардын талабы боюнча зал абдан чоң болуш керек дейт да. Кээ бир адамдардын талабы боюнча зал кичинекейирээк болуш керек, себебинде биз айда жылда эле коноктособуз, ал эми кухня кенен болуш керек дейт да. Себебинде кухня бул адамдар үй бүлөсү менен 70 болбосо дагы бир 60% убактысын
ошол кухняда өткөзүлөт. Себебен ошол жерде постоянно тамак пышылат, ошол жерде чай ичилет, түшкү тамак ичилет, кечки тамак ичилет дегендей, ошол себептен кухня кенен болгонго калышат да. Эми экөөнүкү под евро ремонт деңгээлиге чейин баасы бирдей болгону менен отделкага келгенде болсо 2 этаж кымбатыраак айланып калат. Себептен сиз лестницага кошумча чыгым болуп калат. Бүгүнкү күндө лестницага болсо, баарыңыздар билгендей, 150 миң сомдон өйдө кете берет. Эң арзан бүтүргөнү ошол 150 миң сомго бүтүрүшү мүмкүн лестницаны. Андан кийинкиси болсо уже сиздин талабыңызга жараша өйдөлөп гана кете берет да. Жана бир этаж менен 2 этаждын дагы бир ортосундагы айырмачылыгы бул могул коридор жерлери. Бунункунда биринчи этажында дагы, экинчи этажында коридору абдан тарыраак болот да. Ал эми бир этаж болгондо сиздики лестницанын местасы холго айланып кеткен себептен ошол жерде сизде бул жерде чоң терезе пайда болот дагы, жана могул коридор менен холл бир болуп калган себептен үйдүн ичи абдан кенен болот. Дагы бир жолу айтып кетейин, эгерде сиздики 130 квадратный метр бир этаж үй болсо, сизде 6 бөлмө чыгып калат, 3 спальный комната, холл, зал, кухня жана санузел. Ал эми сиздики ошол эле квадратурада 2 этаж болсо, чоң зал, бир чаканыраак кухня, 2 санузел жана 3 спальный комната чыгып калат. Грубо айтканда, бул жерде сизде 5 бөлмө болот, жана 2 санузел болот. Бул жерде болсо 6 бөлмө болуп калат. Жана лестницанын чыгымы жокко чыгарылып кетет. Эми баарыңар билгендей эле, 2 этаж үй негизи качан арзан болуп баштайт да? Качан сиздин үйүңүздүн квадратурасы 100 квадрат эмес, 120 квадрат эмес, 130 эмес, 140 эмес, 150, 160, 200, 250 квадратный метр үй боло баштаганда, ошондо 2 этаж үй арзандап сизге ыңгайлуу болот да. Ал эми сиздин үйүңүздүн квадратурасы 80 квадрат метрден 150 квадрат метрге чейин болсо, бир этаж үй менин оюмча чыгым жагынан жана үйдүн ичиндеги колдонулуучу аянттын, мындайча айтканда, полезный площадьтин сизге бергени жагынан бир этаж сизге ыңгайлуураак болуп калат. Ошол себептен бизге кардарлар суроо берип кеткенине жооп берели дедик. Биз 2 этаж үйдү канча квадрат метрди пландай албай жатабыз, бир этаж салабызбы депчи. Үйдүн негизги тагдыры бул үйдүн квадратурасына көз каранды. Албетте биз бул үйдү да салып жүрөбүз кардарларга, бул үйдү дагы салып берип жатабыз. Анткени дегенде үйдү салыш үчүн эмне себеп болушу мүмкүн? Себеп биринчиден участок болуп калышы мүмкүн. Бишкекте көп учурда участкалар тар, ошол себептен айла жок ушундай 2 этаж кылып салышат, чакан болсо да. Же болбосо ошол эле участок айылда болуп калса, көп учурда бир этаж салышат. Бирок акча жагына келгенде, дагы бир жолу баса белгилеп кетейин, 150 квадрат метрге чейин, 100төн 150ге чейин бир этаж выгодный болот. Ал эми 150ден өйдө чыга баштаса, уже 2 этаж арзаныраак айлана баштайт. Баарыбыз эле билгендей, Кыргызстанда аябай көп стройкалар болот. Бирок тилекке каршы өзүңүздөр деле чыгып карап көрсөңүздөр болот. Абдан көп үйлөр стройкасы бүтпөй, ошол бойдон жарым-жартылай жасалган бойдон калып калган учурлар көп. Анан курулуш жүрүп баратып, оңдоп, түзөп, кайра өзгөртүп, үстүнөн чыгым боло бергенде учурлар көп болот да. Анын баардыгынын себеби эмнеде? Себеби туура пландоо башынан жок болгондо да. Себеп бир дегенде адам архитектор жок эле, өзү ою менен баштаган, же болбосо сосед эксперт, же болбосо дос эксперт дегендерибиз бар, бизде тууган эксперт дегендер бар. Мындай профессионалдуу ошол боюнча билими жок, бирок дайыма өзүнүкүн эмес, башка бирөөнүн үйүнө салынганда кандайдыр бир ой пикири бар да. Анан көп учурда бизде адамдар ошондой ойлорду угушат дагы, өзүлөрү эле кагазга чиет дагы, эч бир планы жок үйдү баштап алат да. Андай баштап алганда эмнеге сиз кандай проблемага чагыласыз? Биринчиден, сиз үйүңүздүн конструкциясы туура жатпай калышы мүмкүн. Себебинде үй деген жер титирөөгө бекем болуш керек. Үй деген шамал шумулга, кар жаганда нагрузкага жана ошондой эле сиз колдонуп жатканда үйүңүз бекем болуш керек. Бекем болуш үчүн архитектор атайын мындайча айтканда нагрузкаларын, конструктивный нагрузкаларын туура эсептеп туруп сизге чийип бериш керек. Андан тышкаркысы бул сметчик сизге
канча сомго бүтөт экенин эсептеп бериш керек. Мисал катары да, мына могул эле примерден бир жолу баса бирге айтып кетейин. Бизде кез ушул эле планды кардаралар сурайт да менденчи. Мага ушуну эле берчи, мен кирпич менен же топурак менен салып алам дейт да. Анан биз кардарга түшүнөрбүз, байке, эжеке, бул размер кирпичке же топуракка туура келбей калат. Себеби дегенде ар бир технологиянын өзүнүн размери, ченеми, талабы бар да. Мисал катары кирпич менен салам десе, бул 8170 менен 8340ка таптакыр батпайт. Себеп биздин сип панелдердин дубалдары ичке болгон себептен сыртынан кичинекей болот дагы, ичинен кенен болот. Ал эми сиз кирпич менен курамдап калсаңыз, ушул ички квадратураны чыгарам десеңиз, сыртынан кеңейтишиңиз керек болуп калат да. Ошон үчүн биринчи профессионалдый архитектор менен проектини конкреттүү түрдө иштеп чыгып, экинчи кадам болсо бул сметчик менен башынан аягына чейин үйүңүз канча сом болот экенин эсептеп чыгышыңыз керек. Биз, например, 3 миллион деп эсептеп берсек, кээ бир адамдар айтат да, кымбат дейт да. Бирок ал кымбат деп айткан учурда мен айтам, келиңиз байке, сметаңызды алып, офиске келиңиз, ар бир пунктусун боюнча такташалы. Себеби дегенде, мисал катары фундаментке канча куб бетон кетет экенин эсептеп койсо болот. Канча тактай кетет экенин, канча кирпич кетет экенин, чатырга канча темир кетет экенин, терезеге канча сом болот экенин баардыгын тең ар бир пунктуна жараша эсептеп, суммасын чыгарып, колуңузга алып, бул 3 миллион болот экен, бул 4 миллион болот экен, жол кирем, доставкам мынча кетет экен деп бүт сумманы чыгарып алсак болот. Эгерде сиз туура баштасаңыз, өз жолу менен баштасаңыз, биринчи проектини чийдирсеңиз, экинчи сметасын чыгарсаңыз, үчүнчү сиз өзүңүздүн үй бүлөлүк бюджетиңиздин акчасын туура, мындайча айтканда, колдонгонго мүмкүнчүлүк аласыз. Анткени сиз 10 жыл стройка кылсаңыз, жылдан жылга строй материалдар кымбаттай берет. Жылдан жылга сиз өзүңүз пландаган акчадан көбүрөөк акча киргизип кете бересиз. Ошон үчүн мен сунуш кылат элем, курулушту баштаарында ар тараптан изилдеп, замандын талабына жооп берген заманбап үй куруп, үй бүлөңүз менен бактылуу жашашына биз кызмат кылып бергенге даярбыз.